Бизде много азыр санап эле иштейт деп атсыңар го. Азыр эмечи, безопасный город, баары действительно эле иштеп атабы? Ооба, иштеп атат. Вот былтыр, мисалы үчүн, штраф келген да биздин, мен айдап жүргөн машинеге аябай көп сумма. Быйыл че-то жок да, почему? Ошондой эле нарушениялар болуп жатат болуш керек, по-моему. Мен былтыр Нарушение жок, айдап жүрөсүз го, ошон үчүн келбейт. Марат Молдонович, машинаңыздын номерин айтып коюңуз, атып ат эле текшерип атабыз. Мен ошону атайын өзүм текшерип атырмын да, постоянно карап. Былтыр мен ыйлап төлөгөм, бүт айлыгым баары кеткен ошого. Быйыл каким-то образом силерде жок да, бир эле ону Ысык Көлгө бараткан жолдон тартат, калган жерде жок. Бул бир. Экинчиси, азыр могу соттошуп атасыңар го, ну, безопасный город дегенди по-другому надо түшүнүш керек да. Азыр мен да баягы вникать этип көрдүм башка жерлерде. Там не так, как у нас. Бизде деле жана да, жана эмеде силерге МВДга уурдагандар, немелер, туура эмес немелерди көрүп атасыңар, алып атасыңар да. А так трехножкаларыңар эмнеге турат анда? Жанагы безопасный городдун камераларын баарын койдуңар. Мына эмеге, Бишкекке, Таласка кетип баратканда, Кара Балта менен неменин ортосунда ушундай поворот бар да, ушуга бир көңүл буруп койгулачы. 90 деп турат, 60, и сразу жанагы трехножка турат да поворотто. В любом случае ал жерде адамдар не успеет да, и мы штрафы платим. Зачем аны коет ал жерге? Эми да түз жолдо турсун. Мондой эле көрсөңөр, ошондой кетип бараткан 90 менен келесиң, 60 деген знак турат, и поворотто и трехножка турат. В любом случае ал жерге 90 менен келип, сразу тормозду басып, 60ка түшүрө албайсың да. Ушунду көңүл буруп койсоң, элдин баары ошол жерде өткөн. Мага баягы водительдер айтып атат: «Марат байке, постоянно действительно канча өтөм, ошол жерде турат. Же нары бир 2-3 метр нары барып эмнеге турбайт?» Именно 90, 60 дегенге 60 знак турат и жанагы турат да 90 менен келип. Бул грабеж да чынында. Ошолорду карап койгула. Анан азыр мен билбейм, могу эмеде деле, безопасный городдо, мисалы үчүн, умный светофорлор туруш керек. Азыр мына жерде ГАИлериңер турат, Белинскийде, Советскийде, эртең менен ышкыр. Алар жок болуп калса эле пробка. Эгерде жанагындай, менин түшүнүгүм боюнча, умный светофорлор турса, биягын жана ГАИлердей болуп эле өзү өткүзүп турат экен, проблема болбойт, биягы өтүп кетет экен. Андайлар жок бизде каким-то образом. Че-то мындай да, кыргызчадай. Ушуна жана соттошуп бүткөндөн кийин бир азыр мына эксперттер жүрөт, азыр мен деле жолуктура алам азыр эме. Октябрь Жолдошевич, баягы бир жолуктум да ошо эксперттер менен, мына мэрияга барсам, ошол жерде как раз бир эки эмени, районду текшерип чыгып, тоже они говорят не так, как вы, по-другому эксперты говорят, силердин экспертиңер айткандай эмес. Ушулардын баарын бир карап туруп, азыр мына сот бүткөндөн кийин действительно безопасный болсо, безопасный кылыш керек. Бүт баарын койдуңар, жакшы, жана жолдордун баарында камералар турат, а каким-то образом ошол жерде трехножкалар турат. Ошолорду деле алып салыш керек. Анан жана эл мындай айда азгын чыкпай атат го, а так бир күнү мунун баарын кыйкырып чыгышат. Эгер действительно доказать этип неме кылсаң, турбай, билесиздер, мен постовго жолуктук элек го, кармап тим эле мени штраф ыйлатпады беле, сиз келбедиңиз беле? А кана быйыл ошолор? Значит, силердин жана эмеңер быйыл иштебей жатат. Бизди кармаган неме. Это было же. Мен өзүмдөн болгон. А менде канча карапайым эл ыйлап жүрдү ошол. А жана акчалар кыскарды, мен действительно почти целый полтора зарплатамды төлөп бердим ошондо. За штраф. Болбогон эле штрафтар жанагы эме. А ушулар азыр жок да, значит, мен ойлойм, мына безопасный городуңар нормально иштеген жок азыр. Ушуну бир карап, соттошуп бүткөндөн кийин, жакшынакай кылып мунун баарын карап чыгыш керек, потому что это все во благо. Только эле жана акча алган эмес, элге да условия түзүп бериш керек да. Биз айдайык, пожалуйста. Анан жанагы скорость деле карап коюшуңар керек, жана 40 действительно эле азыр как-то ошого эле төлөй бересиң да, 40ка баскан жерден эле. А так 40 менен азыр жүргөндө эле 60ка көтөрүп койсо, более бы нормальный болмок беле. Азыр элдин баары эле коркуп калды, камералар турат, жайраак айдаш керек деп, жанагы 40 менен эми көп эле жер 40 да.